Ушуларды баардыгын биринен чогултуп жүрүп, ушуларды жасадым да. Ушулар ушундай келгендерге, вынужден келгендер болот ушинтип. Ушуларды жасадым. Эми финансирование жоктугуна байланыштуу кыйналып атам да. Жашагым келбей калды. Жашагым келбей калды. Эмне себептен, эмнесин байкап калдым? Эч кылбай, анан окулоо менен ооруп, шунур менен ооруп. Шунур менен ооруп. Шунур менен, окулоо менен. Окулосу эмне? Баканбы? Жок, баягындай неме. Окуло деген эмне? Баягындай. Убаликпи, мындай жыгач, э? Момундай. Ошондой жыгач менен урабы? Такта бар, оромо жайсың го. Оромо манты жасаган такталар, ошо менен уратпы? Бирисинде алганы сынып калды, кийинкисинде, экисинде дагы алды, сынган жок, ошондо. Канчанчы жылкысың? Мен 89. 89-жыл. 26га чыктым. Ой, Кудай. Төрттө баласы болсо дедим, аялы болсо, семьясы болсо дедим, муну эмне мындай кыласың дедим, башка бирөө жокпу дедим, башка бирөөгө эле тийбейсиңби дедим, эрге тийсең мунун эмнесине кызыкты дедим, чампайган чанаш дедим, сакал мойлогу бар дедим, мынандай өзү беш убакыт намаз окуп, молдо. О, еще. Десем деп, анан уруштум, урушсам тоого өтпөйт. Биз дагы аракет кылабыз. Азыр эми биз алиментке берели деп атабыз. Үйдөн чыгып кетсин, алиментке берели, төрт баласына алимент төлөсүн. Биз зордуктап аны үйгө алып келбейбиз, а, эже? Ошондон бери Кадырбаев Айтматов Тентебаевичтин сизге терең ыраазычылык билдирүү менен бирге кризистик борборго 15 жылдык юбилейиңиздерге 15 000 сом берип жибердилер, ошону тапшырууга уруксат этесизби? Ичинде жок. Жок деп жазып койдум мен кечээ, мынаны алдым. Ичинде ушул боюнча турат. 500 сом. Кыздарга да көрсөттүм. Мындай болуп кытырап кетет да. Жок болчу ушул. Коюңузчу, антпең. Анан мындай микрофонду мынтип кармайын десем, мындай кыймылдап, анан эки колум менен мындай кармап туруп сүйлөшүшкө туура келип атат. Анан өткөндө врачтан сурадым, ушундай болуп атат десем, сиз көп переживать этет экенсиз деди да. Ошондо ошо.